Толук түрдө бактылуу болуңузга азыр эмне жетишпей атат? Толук түрдө бактылуу болушума ошол илим жетишпей атат. Негизгисинен келгенде илим алуу бул устазларыбыз айтмакчы, бул дүкөн эмес да, булчу. Илим алуу бул жөнөкөй нерсе эмес. Көчөдөгү сатылып аткан бир дарбыз эмес, коон эмес, жер жемиш эмес. Бул илим, бул Алланын илими болгондон кийин бул атайын бир устаздарга барып талап менен өзүңдү адам өзүндө талап болуш керек да бул нерсеге дачы. Ошол максатта Алланын ыраазылыгы үчүн деп барып илим алыш керек да. Мына ошондо илим жоот. Неге муну айтып атам? Биз көпчүлүк учурда адашып кетебиз да. Өзү дин жеңил да, аябай жеңил да. Ал жеңил динди кармансак биз чыныгы бактылыкка ээ болобуз да чындыгындачы. Бул жашоодо дагы, тиги жашоодо дагы биз бактылыкта эле жашап өтөбүз да. Айтышат го, бактылык бул комфорт жашоодо байлыкта эмес депчи. Бактылык бул жупуну үй болсо дагы ошол үйдө ынтымак бар жерде дейт да. Ошол үйдө ынтымак болсо эле мына ошол бактылык да. Ошол бирден бир максатым, ниетим, бул максатты өзүнчө бир планга коюу деле бир туура эмес, негизгисинен келгенде илим алуу да. Ошондо мен бактылыкка жетем деп ойлойм.